Евразия жылдызы, улуу талаа бермети, келечектин шаары, Казакстандын борборун ар кандай атап келишет, бирок аталыштары кубанууну тартуулайт. Саламатсыздарбы, бул Terra Incognita долбоору, менин атым Антон Федоров. Мен саякатымды Казакстандын башкы шаары Астанадан улантам. Алыстабаңыздар. Чындыгында Казакстандын борборун жылдызга теңеси болот. Футуристтик имараттардын айнектери айга, күнгө чагылышып, ооздукту тартуулайт. Проспекттери кең, түрдүү боекторго боелгон. Астана жаркын жана эркин. Казахстандын борборунун архитектурасын айтып отурсак сөз түгөнбөйт. Астананын сөлөкөтү үчүн Норман Фостер, Кисе Куракова, Манфреди Николетти белгилүү архитекторлор эмгектенген. Бирок Астананын башкы негиздөөчүсү болуп албетте Казахстандын президенти Нурсултан Назарбаев эсептелет. Жаңы долбоорду куруу идеясы эгемендикти алган алгачкы күндө эле жаралган. Көпчүлүгү үчүн Алматыны алмаштыруу кымбат жана майнапсыз болот деп күмөн санашкан. Бирок аталган идеяны кош колдоп колдошкон. Борборду алмаштыруу иши жөн жерден эмес экен деген азыр бардык казакстандыктар түшүнүп отурат. Астана 20 жыл ичинде саясий, экономикалык, маданий жана руханий борбор калаа боло алды. Ушул шаар үчүн бардыгы сыймыктанышат. Астана жайгашкан ар бир имарат өзүнө таандык белгилерине ээ. Казакстандын борборунун архитектурасы сактык мааниде. Бул шаарда саякаттоо учурунда өзгөчө формадагы пирамиданы, казак эли монументинин кенендигин көрүп суктанып бүтпөйсүң. Бул аракет оригиналдуу форманы түзүү гана эмес, ар бир имараттын өзүнө тиешелүү өзүнчө тарыхын түзүү. С самых первых дней независимости Казахстан выбрал курс миролюбия. Казахстан эгемендүүлүктү алган күнүнөн тартып тынчтыкты сүйгөн саясатты тандап алган. Бул өлкөгө ар кандай кырдаалга келип, жашап калган 130 улуттун экинчи үйүнө айланды. Көп улутту батырган Казахстан алардын биримдиги үчүн өзгөчө көңүл бурду. Казахстан тынчтык саясатын ишке ашыруу үчүн, өлкөнүн жыргалчылыгы жана бейпилдиги үчүн болгон аракетин көрдү. Анын натыйжасында бүткүл мамлекеттер үчүн тынчтык жана келишим сарайын курду. Дворец мира и согласия. Аталган тынчтык жана келишим сарайы пирамиданын түзүлүшүндө 4 бурчунан түштүктү, түндүктү, чыгышты, батышты дегеле 4 багытты көрө аласың. Мунун мааниси Казакстан ар дайым ар бир өлкөгө ачык экендигин жана саясий достук менен келишим түзө алат дегенди түшүндүрөт. Пирамиданын узундугу 62 метр. Көптөгөн мамлекеттердин маданиятында пирамиданы рухий маданий берүүчү катары кабыл алышат. Байыркы философтор менен ойчулдар пирамидадан дүйнөнүн түзүлгөндүгүн көрүшкөн. Ал эми Астанадагы тынчтык жана келишим сарайы дизайндык түзүлүшү менен таң калдырбастан британиялык архитектор Норман Фостердин эмгегин даанышмандык жыйынтыгына да таң беришкен. Опералык зал тынчтык жана келишим сарайынын мактанычы. Анын уникалдуу архитектурасы дүйнөлүк стандартка дал келет. Аталган зал заманбап техника менен камсыздалгандыктан анын сахнасында көптөгөн кызыктуу, өзгөчө иш-чаралар өткөрүлүп келет. 2006 жылы тынчтык жана келишим сарайынын ачылышы болгон. Ачылган жылдын аяк 10 айынын биринде дүйнөлүк опера ырчысы Монтсеррат Кабале келип өнөрүн тартуулаган. Тынчтык жана келишим сарайынын ичинде ар бир элдин кылымдардан бери келе жаткан тарыхы, буюм тайымдары коюлган. Адамдар пирамиданы карап отуруп, ар кандай форманы берерин байкашат. Ар бир түзүлүшүнүн өзүнө тиешелүү түшүндүрмөсү бар. Мисалы, 4 чарчы түзүлүш жерди символдоштурат. Өйдө жагындагы чокусу жандуулардын четине алып барат. 3 бурчтуктары жогорку жактан карасаң от, суу, шамал жана жердеги жандуу жаратылышты туюндурат. Мына ушулардын бардыгы тынчтык жана келишим сарайында орун алган. Бул Казакстан ийгилиги
бийлеп турган байлыкты символдоштуруп, мамлекеттин ичиндеги ар түрдүү диндерди бириктирүү менен жаңы кадам, жаңы ийгилик менен алдыга жылуу десек жаңылышпайбыз. Архитектура Дворца мира и согласия действительно... Тынштык жана келишим сарайынын архитектурасы чындыгында эле көз жоосун алат. Биз жаңы эле көргөн опера залы жер алдында жайгашкан ал мына. Имараттын аянты 28 000 чарчы метрде түзөт. Пирамиданын ичинде конференциялы, көргөзмө комплекси, презентация аймагы жана эң кызыктуусу пирамиданын чокусу. Азыр биз ал жакка барабыз. Куда сейчас мы с вами и отправимся. Тынштык жана келишим сарайында асма араба башкалардай болуп өйдөгү же ылдыйга жүрбөйт. Өзгөчө имарат болгондуктан диагонал түрүндө жүрүп олтурат. Мен тепкичтер менен көтөрүлүп күнөстүү атриумдан өтүп гүлдүү галереяга келдим. Алдыда мени бул имараттын эң башкы залы тосуп алат. На самом верхнем этаже Дворца мира и согласия. Тынштык жана келишим сарайынын эң чокусунда бешик залы жайгашкан. Ал айнектен жасалган, анткени анда дайыма күн тийип турушу керек. Бул залдын ички жасалгасында британиялык сүрөтчү Брайан Кларктын чыныгы искусстводогу чыгармасы жайгашкан. Бул жакта апапак 130 көгүчкөн тартылган. Булар Казакстанда жашаган 130 улутту символдоштурат. Мир и согласие. Тынштык жана келишим сарайы жаңы ачылган күнүнөн бери Астанада абдан белгилүү болду. Ал 2006 жылы 29 делегацияга эшигин ачкан. Дүйнөлүк лидерлердин катышуусунда салттуу диндер боюнча экинчи съездин ушул жактан өткөрүшкөн. Ал эми Казакстандын борбору болсо дүйнөлүк диндер аралык диалогко жана тынчтык үчүн күрөшкө чакыруучу аянтча болуп калды. Белгилей кетүүчү жагдай Казакстанда диндерге болгон талап эркин. Андыктан Астанада ибадатканалар, мечиттер салынган. Биз дагы мейман дос казак элинде курулган ыйык үспен кафедралык чиркөөсүнө бардык. Бул ибадаткана көпчүлүктү өзүнүн ички жасалгасы менен таң калтырып келет. Чиркөөнүн залдарында ар түрдүү иконалар илинип көркөмдөлгөн. Чындыгында эле бул жактан өзүңдү жагымдуу сезесиң. Сыйынуучу жайдын тарыхына кайрыла турган болсок, кененирээк чиркөөнүн кызматкерлери Дмитрий Байдек айтып берсин. За эти 8 лет храм стал, во-первых, полноценным приходом, вот стал местом, куда приезжает очень много и паломников, и туристов. Очень часто храм включают. Акыркы 8 жыл ичинде чиркөөгө сыйынуучулар жана туристтер көп келе баштады. Чиркөө биздин шаарга келген туристтер үчүн бат-баттан ачылып турат. Бул менин артымда турган иконотаска көбүнчө көңүл бөлүшөт. Иконотас бул мына бул дубал. Башкы ибадаткана менен курмандык чалуучу аянтты бөлүп турган аянтча. Бул орус классикалык иконаларында аткара турган салттардын өзгөчө жогорку деңгээлде тартылган жазма белгилери болуп саналат. Иконотас Кастром устаканаларында жасалып, ал эми икондор атайын биздин чиркөө үчүн Ярославлда жазылган. Алар биздин ибадаткана менен өзгөчө айкалышат. Костромы, вот, а иконы писались в Ярославле, специально для нашего храма. Вот, и они очень гармонично сочетаются с росписью храма. Успен чиркөөсү Казакстанда жана борбордук Азияда абдан чоң имарат болуп эсептелет. Анын түптөлүшүнөн жогорку жактагы чырым же крестине чейин 68 метрде түзөт. Чиркөө астыңкы жана үстүңкү ибадатканадан турат. Бардык аянты 2000 чарчы метрде түзөт. Бул жакка 4000 адам батат.
можно обратить внимание, что основной такой доминирующий цвет – это небесно-голубой цвет этого храма. Сіздер байқап жатсаңыздар керек, имараттағы ең башқы түс асман өңді көгілтір өң. Бұл жақалар көлім беріп тұрат. Илгерки альтуристик тәжірибеға таянсақ, асман өңді көгіш түс, ұйық Богородиц өңін символдыштырат жана асман тазалығын тойындырат. Ошондай эле баардык атқарыла турган талаптары биздин чиркөөдө иш жүзүндө ашып келет. И традиции церкви, они получают такое вот реальное воплощение. Успен чүркөсү Казахстандагы башка сыйынуучу жайларына салыштырмалуу өзгөчө айырмаланып турат. Эң башкы маселе чиркөөнүн куполу бир нече бөлүктөрдө кармалчу. Анткени башкы зал аркылуу өтүп, имараттын пайдубалын негиздеген. Менин байкоом боюнча Успен чиркөөсүнүн башкы жыйын залына бөгөт коюлган эмес. Биринчиден архитекторлор менен инженерлердин ойлоп табуусу. Анткени куполдун салмагын дубалга жайгаштыруу үчүн бөлүктөрдөн кутулуу керек болгон. Экинчиден сыйынгандардын көпчүлүк бөлүгүн батыруу максаты коюлган. Политика государства в религиозной сфере, проводимая в Казахстане, она наиболее оптимальна и приемлема для... Казахстанда дайыма мамлекет саясатында дини чөйрө тууралуу иш-чаралар өтүп турат. Аталган иш-чараны эгемендүү Казахстандын бардык жарандары туура кабыл алышат жана алар үчүн жеткиликтүү. Мамлекет светтик, башкача айтканда мамлекет жарандарга кайсы бир динди таңуулабайт. Андыктан ар кандай диндик уюмдар, сыйынуучу жайлар бар. Мамлекет бул жаатта жарандык коомду баалап, акылдуу саясат менен диндердин ортосундагы мамилелерди жөнгө салат. Менин жеке пикирим боюнча ушул жол менен алдыга кетсек, бизден коомдо тынчтык жана шайкештик өкүм сүрөт. Если и дальше мы будем идти вот именно этим путем, то я думаю, что в нашем обществе будет мир и гармония. Успен чиркөөсү бул бир гана сыйынуучу жай эмес. Бул архитектуралык эстелик. Казахстандын борборуна көрк берген имарат жана казак жерине тынчтык менен жакшылыкты алып келген символ. Ал эми мен болсо Казахстанда жайгашкан башка нуктагы рухий бир жерге сапар алдым. Кимин 18-чи жылы Астанада жаңы мечит ачылган. Аны Алланын гүлү деп аташкан. Мааниси боюнча дагы Алланын гүлү дегенди тоюндурат. Аталган чиркөө уникалдуу технология менен курулган жана дүйнөнүн бир дагы жеринен буга окшош үлгүнү кездештире албайбыз. Мечитке кирип тилек тиленип чыккандан кийин сенин жан дүйнөң тазаланат. Бул илгертен келе жаткан салт. Ал качан пайда болгону эч кимге белгилүү эмес. Ислам дининде жаман нерселер менен мечитке кирбеши үчүн бут кийимди эшикке чечип киришет. Должны снимать обувь. Бул мечит борбордун оң жээгинде жайгашкан. Мунун курулушу 2016 жылы башталган. Имарат постмодернизм стилинде салынган жана салттуу орнаменттер, кооздук берүүчү элементтер менен көркөмдөлгөн. Анын түзүлүшү абдан оор келет. Алсак диаметри гана 26 метр. Ички жасалгасы гүлдү жана алмазды элестетет. Как вы видите, вот грани янтарь. Өзүңүздөр көрүп тургандай таштары янтарь сыяктуу. Чатыры дегеле курулуштун бардык материалдары өзүбүздөн өндүрүлгөн. Муну баса белгилей кетүү керек. Биздин мамлекет башчыбыз Назарбаев Нурсултан Абишевич ар бир сөзүндө айтып келет. Кандай жаңы технология болбосун колдонуп көрүү керек. Жаштар окууга умтулушу керек. Мына биз дагы мечитти курууда өзүбүздүн өндүрүштү колдондук. Менин оюмча бардыгы жогорку деңгээлде болду. Во всём молодёжь должна учиться. Мындай мечит дүйнөдө бирөө ганабы?
Ова, нөлгі барабар энергияны ишке ашырған дүйнедегі жападан жалғыз мечет. Да, единственный мечет в мире с нулевым потреблением электроэнергии. Жаңы үлгіде құрылған мечет энергия қуатты олықты бір топ үнімдейді. Шындығында мұндай көлемдегі мечетке 3 есе көп электр энергиясы сарпталмақ. Бұл құрылыш долбоорының авторларының айтымында салтқа жатпаған түзілуштерді қошқан. Мечеттің башқы имаратының түндік тарауында жайғашқан мұнарасының ұзындығы 43,5 метрді түзет жана мұсылмандар үшін ыйық болған қалама түріне келтірілген. Вы видите, что это большой зал, общий молитвенный зал, испокон веков, и во всех мечетях и храмах строится. Сиз көріп тұрған чоң зал, бары сыйына тұрған жай. Илгерке қылымдардан бері мечеттер же сыйынушы жайлар абдан чоң болып келет. Анткени келген адамдардың ал жаққа батқаны зарыл еле. Құдайға жалғыздап сұранышат, алеми жамаат менен сұранып, тілек тілесең анда андандағы жақшы. Ошондықтан мечет дайыма құрылып келген. Мына көрдіңіздер бе? Біздің мечеттің өзгөчөлігі абдан жарық жана апапақай. Ар бір мечетте михраб орналады. Ал жақта имам тұрып намаз оқиды. Екінші минбар, бұл имамдың баян айтушы жайы. Жоғырдағы Аллах анын жанында, Аллахтың 99 ысымы. И вот наверху, видите, вот первый там в центре это Аллах, и потом вокруг 99 имен Аллах. Мечеттің іші ашық оңдар менен жасалғаланған. Исламда ақ оң тыныштықтың жана жақсы мәмілені символдастырады. Мечеттің басқа имамы Яхия Хаджи Исмаилов. Илгери христиандар менен мусулмандардың ортосында достық, аруулық, ишеним жана жақсы мәміле болған деп айтты. Само название ислама – это мир. И ислам – это является религией для всего народа. Нрав. Вот пророк Мухаммад, алейхиссалам, нрав его. Исламның аталышы бұл тыныштық. Ислам барлық елдердің дине. Мухаммед пайғамбар өз дин маданияты, аның жашуысы, аның жүрім тұрымы менен адамдар тыныштықта, келешімде жашасын деген түшінік берген. Қайсы бір ұчырда мұсылмандарға қиын ұчыр келгенде, Мухаммед пайғамбар өзінің сахабаларын христиандарға жөнеткен. Мұның барын тарихтан жана кинолордан көрсеңіздер болот. Бізді құтқарған христиандар, алар бізге абдан жақын деп айтқан. Мұсылмандардың сыйынуға жері жоқ болған кезде чиркөйге сыйынышқан. Бұл тарихта бар. Әлеми христиандардың сыйыну жері жоқ болғанда, алар мечетке барып сыйынышқанда Мухаммед пайғамбар рұқсат берген. Мұндайша айтқанда Мухаммед пайғамбар өзінің өкметінен тышқары иудтарда жана христиандарда еңгектенген. Мұның барын біз қантип жашашуыз керек деп көрсөткөн тарихи дәлел. Бізге мұндан башқа еш нерсенің керегі жоқ. Бізге жашоо бир келет, аны біз маанилүү өткөрүшүбүз керек. Мына анын дагы бир далили. И вот это его показание, его жизнеописание для нас должен быть жизненным путем. Ибадатқына жана мечет мен үшін абдан таңғалыштыу ойды қалтырды. Мен мұны мойным алам. Мен жылдардан бері елдер жақшы адам болу үшін жана ішке сезімін тазалау үшін біреуге жардан беріп. Бұл бұсы оғыр мезгілінде қолды көрсетіп, ұшындай жерлерді сыйынып келеді. Мені қуандырғаны менің үлкімді жыл сайын мечеттер жана шіркеулер ашылып келеді. Амин болсо Астанада жайгашкан уникалдуу имараттар менен таанышканды улантам. Руханий жактан азыктанып алган соң мен көз карандысыз сарайына келдим. Қазақстандың жаш борбору үшін қоғыз, башқача ұраң берген сұлуылық тартуылаған стилі менен айқалышқан, жарқырап тұрған имараттарды салуы талап қылынған. Аталған сарай шайкештекте сұлуылықты бұрынқы менен кейінкіні айқалыштырып тұрады.
Когда в 1997 жылы Астана алғачқы жолу Қазақстандың борбору аталғанда, бұл шаарда жашуы қайрадан жаңын ұтта башталды. Бұл жаққа мамлекеттік бардық іш орындарын алып келіште. Үкімет, парламент, қаржылы ұйымдар, мұнаушылар үшін жоғырқы деңгейлдегі имараттар, іш орындары керегілі. Жана мамлекеттік даражадағы іш чараларды өткілі үшін жайлар құрылды. Алардың бері көз қарандысыздық сарайы есептеледі. Мындай зор құрылыштың мақсаты да жоғары. Астана шары Қазақстандың жүрегі. Ал жақта мамлекеттік деңгейлдегі соттық чечімдер шығып, бардық сұрауларға жауап алынады. Аталған шар дайыма дүйнінің арғайсы бұрчынан іш сапарменен келген қонақтарды тозу алуға даяр жана көніп қалышқан. Уникалды имараттар зарыл болған мамлекеттік іс-шараларды, жолығушуларды, жиындарды өткеру үшін жайға айланды. Дворец независимости – это один из главных культурных центров нашей столицы. Егемендік сарайы біздің борбордың ең башқы мадани борборы. Бұл уникалды аймақтың башқы архитектуралық өзгөчөлігі керегі түрінде жасалған дуалы. Барыз білгендей біздің салтты боз үйлері бізге оқшыр. Айтайын дегенім бұл имарат азырғы заманбап технологияда құрылғаны менен біздің бағалулық. Салт санауыз чағылышып тұрады. Егемендік сарайы 2008 жылы 5 айының 8-інде мамлекет басшы Нұрсұлтан Абишевичтің демилгесі менен ашылған. Бұл егемендік сарайы 3 қабаттан тұрады. Жалпы аянты 40 000 шаршы метрге. Дворец состоит из 3 этажей. Общая площадь здания составляет около 40 000 квадратных метров. Егемендік сарайының ішінде бірнеше залдар орналған, ал жақта конференциялар, концерттер, көргөзмө жарманкелер өтөт. Бұл жаққа келгендер Астананың тарихы менен танышып жана башқа залында келечектеги Астананы дагы көрө алышат. Позади меня находится генеральный план развития города Астаны. Менин артында жапониялык архитектор Кисио Куракоонун 1998 жылы иштеп чыккан Астананын 2030 жылга чейинки жогорку деңгээлдеги өнүктүрүү планы турат. Мына сиздер көрүп тургандай бардыгы даана так көрсөтүлгөн. Кантип биздин шаар өнүгөт, сол, оң жээктер анык көрсөтүлүп турат. Өзгөчө көңүл бөлө турган жай бул эс алуу багы. Ал бул жолду 15-20 км. Эс алуу багы менен түз бара берсең, батыштан чыгышка чейин шаарды аралагандай болосуң. 20 километров. Егемендік сарайын қыдырып жүріп, уникалдуу экспозиция менин көңілімді бұрды. Қазақстандың борборының тарихы туралуу бер залда фото көргөзмө болып жатыптыр. Бұл фото көргөзмөнін авторы Қазақстанға белгілі фото журналист, Улу Атамекендік соғыштың ардагері Нұрмахаммад Имамов. Ал бізге улу мадани мұрасты қалтырып кеткен екен. Ал Астана Селиноград, Ақмола болған кезделі жақшы көз ирмемдерін өткөргөн. Эти фотографии были сделаны в начале 70-х. Бул сүрөттөр өткөн кылымдын 70-ші жылдарынын башында тартылган. Сүрөттөрдү карап отуруп, адамдар 25 жылдан кийин бул аймак борбор болуп калаарын ойлогон эмес. Ошол кездеги Целиноград биздин континенттеги абдан кооз жана ачык шаар болуп калды. Нұрмахаммед Имамовтан тартып алған сүреттері уникалды. Ар бір сүретті Қазақстандың борборының кішінеке тарихын қамтып жатады. Сүреттерден Астана қанты өскені, өніккені білініп тұрады. Өзі жашаған жылдардан кейінгі муынға сонын архивте қалдырып кеткен. Жоғарыда айтылған көргөзмені Нұрмахаммед Имамовтан уулу Рустам уюштурган. Ну, отец у меня всю жизнь занимался краеведением. Работал с 62 года, работал в газетах в Целинограде, в Акмале,
Менин атам өмүр бою чөлкөм таануучу болуп эмгектенди. 62 жашында Целиноград Акмоло гезитинде иштеди. Ошону менен катар сүрөткө тартып, аларды сактап келген. Тартып алган сүрөттөрүн репортаж кылып, жаман жакшы дебей сактаган. Ал кезде мен кичинекей бала болчумун. Чоңоюп калган учурда атам Орусияга же кайда барбасын, биз аны менен барып эс алып келчүбүз. Анын өзүнүн менчик фотоаппараты бар болчу. Ал 62 жашында бир дагы иш чараны калтырчу эмес. Баарын тартып келгенге үлгүрчү. Там, допустим, в России отдыхать, он всегда с фотоаппаратом, всегда. Где-то какие-то мероприятия, ни одного мероприятия нету, чтобы он не заснял. Вот с 62 года он все мероприятия снимал. Рустам Имамов атасы кайда барбасын, ал жактан шаардын кызыктуу жашоосун чагылдырчу деп эскерет. Нурмухаммад Имамовдун камерасынын объективи күчтүү болчу. Имараттардын чатырларын, салынып жаткан көпүрөлөрдү, оңдолуп жаткан жолдорду жана адамдардын карапайым жашоосун тартып келген. Рустамдын атасынын фотоаппаратынын объективи бул шаардын ар бир бурчун тартып чагылдырган. Мне вот, допустим, эти фотографии все интересны, это вот. Мен үчүн мисалы ушул сүрөттөрдүн баардыгы кызыктуу. Анткени мунун баары менин балалык чагымды эске салат. Ар бир сүрөт өзүнүн тарыхын айтып турат. Ар бир сүрөттө эмнени айткысы келе тургандыгын таба аласың. Эгерде шаарда ар кандай аппараттар болсо, анда аны майрам кылчу, жүрүштү тартчу, а мен болсо ага чуркап жардам берчүмүн. Эсимде, ал мага смена 7 деген фотоаппарат сатып берген. Мен дайыма атам сүрөт тартып жатса, жанында жүрчүмүн. Бирок мени бул кесип анча кызыктырган эмес. Бирок сүрөткө тарткандын жол жоголорун үйрөндүм. Баары кызыктуу болчу экен. Нурмухаммад Имамов ары карап кеткенден кийин Астананын 70-ci жылдарындагы тарыхый миңдеген сүрөттөр сакталып калган. Ал абдан баалуу таберик калтырып кетти. Ар бир адам Казакстандын борборунун өнүгүү жолуна көз сала алат. Рустамдын айтуусу боюнча ал атасы менен сыймыктанат. Кийинки муунга анын эмгектери менен бөлүшкөнүнө кубанышта. Я родился здесь. Родился в 57-м году еще. Мен 57-ci жылы ушул жерде төрөлгөм. Бул эски шаарда менин балалык кезим өткөн. Азыр жаңы Астана курулуп, бул жак Сол Жээк деп аталып келген. Мен Сол Жээкте жүрөм, бирок дайыма багытты алмаштыра берем. Күн сайын курулуп жатат. Оң Жээктин багытын жакшыраак билем, бирок Сол Жээктин багытына көнө элекмин. Астананы билбеген досторум келип турат, макташат, таң калышат. Мен Астана менен сыймыктанам. Астананы эч нерсеге алмаштырбайм, анткени бул менин мекеним. Чындыгында 20 жыл ичинде Астана таанылбагандай өзгөрүлгөндүгүнө таң каласың. Бүгүнкү күндө заманбап мегаполис өз жоосун алган сулуулук, оригиналдуу талпынуу менен дүйнөдөгү мыкты шаарга айланды. Казакстандын борборунун уникалдуулугу чыгыш колоритиндеги футуристтик образда заманбап имараттардын курулушунда. Астанага болгон саякатымда шаардагы амбициясы бийик объектилерде болдум. Имена некоторых всемирно известных архитекторов вписаны в историю формирования современного облика. Дүйнөгө таанымал айрым архитекторлардын аттары, заманбап Астананы кургандыгы, көрк бергендиги үчүн тарыхта өчпөй сакталып калат. Алардын бири Норман Фостер. Анын Казакстан борборуна жасаган эмгеги чындыгында уникалдуу. Менин аркамда британиялык атактуу архитектордун дагы бир эмгеги — Хан Чатыр. Мунун толук аталышы хандардын чатыры деген түшүнүк берет. Аталган чатыр узундугу боюнча дүйнөдө алдыңкылардын бири болуп эсептелет. Болжол менен 150 метр. Ичинде соода сатык жана оюн зоок борборлор бар. Хан чатыр 2010-cu жылы ачылган. Анын түзүлүшү да өзгөчө. Мына бул калың 3 түркүгө бекитилген. Сыртынан атайын полотно менен жабылган. Заманбап химиялык полимердик каптоо кездемеси температуранын өзгөрүшүнөн чатыр мейкиндигин коргоп жана атайын микроклиматты сактоого өбөлгө түзөт. Ушул жана башка заманбап технологиялар аркылуу Хан чатыр дүйнөдөгү эң мыкты 10 имараттардын катарына кирип, Казакстандын борборунун реалдуу архитектуралык керемети болуп калды. Z
Здесь, под крышей торгово-развлекательного центра... Бұл сода сатық ойын-зоқ бұр-бұрының ең үстінгі қабатында тропикалық оазис жайғашқан. Аталған аквапарк көлді есалғысы келгендерден қиялы. Бұл жақтың есалуучылары үшін Мальдив аралынан атайын құмды алып келішкен. Эми елестеті көріңіз, ешікте 30 градус суық. Алеми бұл жақта қадемкідей жай. Бұл жерді құрған инженерлердің, технологтордың жардамы менен жылдың қайсы уағы болсын плюс 30 градусты сақтап тұрады. Анан албетте жұмыш уағын бүткеннен кейін Мальдив құмдарына жатып, суға түшіп ес алуға неге болсын. Мен өз ішімді сүйем, бұл Терра Инкогнита долборы болды. Менің атым Антон Федоров. Кейінгі эфирден көрішкенше саламатта қалыңыздар. Инкогнита, меня зовут Антон Федоров. Увидимся с вами в эфире.